Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Биз ушул 6 айлык реабилитационный центрде 6 айлык окууда окуп бүттүк. Буюрса, баары сонун. Биз деген тамак аш, жолдо жүрүү деги эле, айтор, көз азиздерге эмне кыла албаса, ошонун баарын үйрөнүп бүттүк. Буюрса, бүгүн чакыруу кат таратканы азыр Ош базар жака келдим. Ар бир адреске барам. Буюрса, 1-2 күндөн кийин, буюрса, үйдө коноктособуз. Кантип 5-10 адамга, деги эле көпчүлүк адамга кантип коноктошуш керек жалгыз, ошол боюнча эме болот, буюрса. Андан кийин ыраазычылыгым ошо Гүлназ эже, Жалалдин ака, Ибрагим, Хаят эже, Тынчтык, Азат ака, баардыгына чоң рахмат. Аллахым ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Мына канчанчы автобус? А, жок, ал эмес экен. Мына канчанчы автобус? Канчанчы автобус? 43. Сизге канча керек? 14, 14Т. Жака дагы келдиби? Мына канчанчы автобус? Бул канчанчы автобус? 14кө отурасызбы? А, 14Тби? 14Т. Бул чакыруу чоң меники экен, э? Мына меники, так, Светаныкы экен. Так, бул болсо меники экен. Могул жерде бул жак Света эженики, бул жак меники. А, бул да биздики, э? Ооба, бул. Муну да алып калам, э? Ооба, бул да баягы Брайль шрифтинде жазылган. Мен Брайль менен жазып келгем. Все, мейли, удачи сага. Рахмат. Абайла. Буюрса, барың, э, унутуп калбай. Ооба, барам. Кантип барбагон, пригласительный деги алдым. Буюрса, баардык, пока. Азыр каяка кетесиң? Азыр эми кайра Ош базарга барып, дальше дагы эженикине барам да. Гүлназ эже менен ушул Жалалидин байкенин, агайдын колунда аябай өтө жакшы деңгээлде окуп, жакшы тарбия алды деп ишенем да. Себеби биз көчүп келген, азыр бул жака көчүп келген үйүбүз аябай алыс да өтө эле. Ушул жакты таап келди пересадка менен. Анан постоянно сүйлөшүп турам өзү менен, связьда болуп, тамак жасап атам, салат жасап атам деп көп нерселерди айтып, ушу үйрөнгөн нерселерин аябай сүйүнүп, аябай кубаныч менен, кээде күлүп, кээде ыйлап айтып, ушинтип ыраазы болуп атат. Эми эртең ошол окуусуна бүтүрүү кечесине ата энеси дагы келет, жеңем менен тагам. Ошондо дагы сиздерге жолугат, ыраазычылыгын айтат, кудай буюрса. Ошол, рахмат сиздерге чоң. Ким бар биякта? Барбыз. А, сизби? Эме, эт барбы? Супер. Супер бар, канча килограмм? Канчадан? 1 килограмм бериңичи. 1200 сомду кылып тартып бере аласызбы? Супер. Ооба, суп эттен. Анан фарш тоже барбы, фарш? Бар. Ошодон дагы 840 сомдук тартып бериңиз. Эме, алма барбы? Алмалар бул жакта бар. Эме, 2 килограмм бериңичи. Дагы? Анан банан сегиз уштук бериңчи. Канчадан банан дагы? Банан 190. Эме, слива бериңичи. Слива канчадан? Слива 150. Ошо 1 килограмм бериңичи. Сабиз 1 килограмм канчадан? Сабиз 60 сомдон. 60 сомдон. Ошо 1 килограмм бериңичи. Укроптон дагы бериңичи. Укроп канчаны? 20 сомдонбу? Ооба. Ошо бир эле неме бериңичи. Дагы? Көк пияз. Көк пияздар дагы канчадан? 35 сом. Ошо 35 сом. Көк пияз, укроп. Ооба. Жака келсин да, мына 1000 сом, 500 сом, 1500 сом болду. 40 сом берсеңиз болду ошондо. Аллага шүгүр, ушунчалык кызым ушунча аракетчил болуп мага жеткенине шүгүр. Ошо агайларыңа, эжекелериңе баарына таазим, рахматчылык айтып атабыз. Айтам эле, рахмат, дагы бир сыйра рахмат силерге, Алла ыраазы болсун, ушунча мээнет кылып кызымды ушунча даражага жеткизип койгонуңарга. Бүгүн ата экеңдин туулган күнү. Туулган күнүңүз менен. Өмүрүңүз узун болсун. Элегиңди берип коеюнчу. Бияктан келген. Бүгүн ушул убакытта болбогон деп. Же айдан атайын уюштурган окшойсуз. Атайын уюштурду бу Айдана кызым да. О, сизге. Рахмат. Туулган күнүңүз менен. Анан рахмат, кызым, болуптур, кызым. Болсун. Ар дайым менин макулума бар болуңуздар. Болуптур, рахмат, кызым. Нарактап калдым, нар кичинекей. Муну да сизге берем. Жок, ооба да. Мобу да сизге. Рахмат. А подарканы өзү барып алып келди, ошонун баарын. Жана ошондой эле мен бир энежемдерди да берейин сиздерге. Энеке бай, эгер өзүң кечпесең, эч убакта кутулуу жок карызымдан. Мага төккөн мээримиңди эстесем, уяламын сыйладым деп айтуудан. Энеке, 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 канча жылы коюнумдан чыкпадым. Энеке, энеке, канча жылы көкүрөгүң жыттадым. Таң атканча оңайланып эмизип, ак сүтүңдү мага бердиң, балыгыңды мага бердиң, түнүгүңдү мага бердиң, кутманым. Ийилип сиздерге тазим кылам. О, мен Кудайым, тынччылык берсин, заманыбыз тынч болсун, эли журтубуз тынч болсун. Анын катарында мына силердин ишканаңар тынч болсун, ушундай ден соолугуңар берсин, берген баарыңарга ушу ыйманыңарды берсин, ынтымагыңарды берсин, үйүңөрдө дайым ушу ишканаңарда ушундай жайыл дасторкондор жайылып турсун, жакшылыктарга болсун, дайым ынтымагыңар үзүлбөсүн, ушу илимиңерге илим кошулсун, ушундай зданияларды көбүрөөк ачып, балдарды көбүрөөк окута бергиле. Аллахым силерди дайым колдосун. Эмне максат десеңер, максатыңарга жеткиле. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. 10 балл беришиңиз керек, биз 10 менен беребиз. Силерде 10 балл бар экен, билбейм да. Мен 20 балл берем. Жакшы. Мен Айданага ошол 6 ай мурун Айдананын эме өзгөчөлүктөрүн айткым келип атат. Жакшы эле өзгөрүш болуптур. Рахмат да силергечи, иштериңерге ийгилик болсун. Дайыма ушундай жаштарды даярдап, тарбиялап жүрө бергиле демекчимин. Иштериңерге ийгилик каалайм. Үй бүлөңөр менен тынч болгула. Баардык ушундай жакшы эме инсандарга жардам берип жүрө бергиле. Билинбей отуруп ушул Айдананын билим берипсиңер, мындай кандай Кубат, күч берип. Билим алыптыр да Айдана. Убакыт өтүп, баары 6 ай деле мындай аз убакыт айтышка оңой, жакшы эле убакыт да. Билинбей, мындай секин аста болсо деле жакшы нерселерди үйрөнүп, молодец. Анан ошого мен эми башында мен өзүм мындай кинолорду көрөм да, ушундай Айдананын тагдырын ойлопчу, ушундай кандай жашайт экен, кийин кино көрөсүң, китеп окуйсуң, ушуну кичине болсо дагы жашоосуна кичине жардам болобу деген ойдо көп карайм да ушунун эмесинечи, келечегинечи. Анан мен эч качан мындай неме, жакшы эмени ала алган жокмун да ошолордончу, ошо Айданага мындай жардам катарычы. А мен мына жерге келгенине Айданага ыраазымын туурусучу. Мына эмне болсо дагы мына эжелериндей болуп жүрсө, жаман эмес да, сонун. Анан мына азыр Айдананын кыйла болсо дагы эмеси ачылып, кандайдыр бир жакшы өзгөрүштөр болуптур. Мен ушуга аябай кубанып атам. Силерге ыраазычылык, иштериңерге ийгилик. Айдана, сага дагы ден соолук, жакшы ушундай ийгиликтерди багындырып жүрө бер, кызым, ден соолукта бол. Калганы секин аста боло берет. Мына туугандар, силерге да рахмат келгениңерге, колдоп менин кызымды. Мындай алыста, биз алыста болсок да, силер кабар алып келип атсаңар эле, рахмат. Силерге да үй бүлөлүк бакыт каалайм, бала чакаңар жакшы күндөрүн көргүлө, жакшылыктарда жүргүлө. Кечээ чакырып барып бердим, ийин издеп барып. Бул жерде окуткан агайларга, мына эжекелерге ыраазычылыгымды айтам, чын дилимден айтам. Себеби мен айтып атпаймынбы, ушулардын, мен Айдананын ушул кичинесинен ойлоном да, ушул кийинки жашообуз кандай болот депчи. Эми баардыгыбыз дүйнөдө турбайбыз да, мисалы үчүн. Анан ошонун мындай вариантын издейт элем да туурусучу. Мындай эми баягы мен нан да кылып жибере албасам дагы, өзүм ичимден изденет элем да, ушуну кандай жол болсо, ушунун мындай кызыма жакшы жактары болот деген немени издейт элем да туурусу. Анан мен ошо кинолорду, видеолорду бияктан жөнөткөндө көрдүм, бияктын видеосун дагы Айдана жөнөттү эле, аябай карап чыктым. Анан ушулардан сабак алат экенсиң, көрүш керек экен адам баласычы. Анан көрбөй эле отуруп алып эле, анан чындыгында караңгы болот экенбиз. Бирок азыр бир эмеге дагы болсо көтөрүлүп, Айдананын неси мененчи, мен да көңүлүм кичине болсо да жылып кетип атам туурусучу. Айданага рахмат айткым келип атат, кызым Азамат демекчимин. Дагы окуп. Ооба. Жакшы. Дагы эле иштерим көп, бирок дагы Ишим кылат көп, деген дагы ишеним көп бар. ишим. Айданагачы Дагы. рахмат силерге, ошол билимге отуруп, ушу билимге сугарыпсыңар демекчимин. Убакыт өтүпчү, эми мындай 6 айда эле ысык көрдү, кыйналды Айдана. Эми мага айткан жок, мен дагы ошо чыдап, эне экенин да, эми баягындай болуп аттым, кыйналып, ичимде ошентип аттым. Бирок мен дагы ошо Айдана үйрөнсүн деп, мен эч качан мындай неме кылбадым. Себеби өзү ошол жолду Айдана тандады. Эми себеби жакшы варианттарын көрдүм да, бияктын видеолорун көрдүм, анан жакшы эмелерин жөнөтүп атышты. Ошодон кичине болсо дагы жыйынтык алып, сабак алып, мен өзүм деле мындай караңгылыктан бир аз болсо да чыктым деп ойлоп атам да. Ошону мына жакшы эмелер менен эмекенсиң, коллега экенсиңер, Айдана. Жакшы адамдар жаныңда экен, кызым, ошолорго рахмат. Баягы жакшы жактарын алыпсың, ошолорго рахмат силерге дагы.